762, Новосибирск, Бишкек. Авиакомпании У стойки регистрации номер 38 39. Attention, please, passengers of Avia Traffic Company. Flight number 762, Новосибирск. Россия Федерациясы, Новосибирск шаары, Авиатрафик компаниясы. Биз мыйзамдуу түрдө сатып алган үч билет менен рейске каттоодон баш тартып, азыр биз мына минтип аэропортто турабыз. Эми жакын аралыкта башка авиакомпаниянын рейси 8-октябрга түшүп келет экен, ага чейин биз Новосибирскте калышыбыз керек. Бул жердеги Никита деген аттуу өкүлү жөн гана өзүнүн принцибине туруп, жаткан абалда алып кетпейбиз деди. Бирок биз баардык далилдерди көргөздүк, биз отурган абалда уча алабыз. Ошол эле жарандык авиациянын талаптарына ылайык, отурган абалда учкан жана конгон учурда отурган абалда болуш керек деген талабы бар экен. Биз ал талапты аткара алабыз, бирок бараткан учурда биз жатууга мажбурбуз деп айтканыбыз үчүн эле болду. Андан кийин дагы биз айттык, биз отуруп учканга да макулбуз десек дагы, башында ошол Никита аттуу өкүлү бизге каршы туруп алгандыктан, принципиалдуу түрдө азыр бизди каттоодон баш тартып коюшту. Авиатрафик компаниясы, рейс ЮК 762, 38-, 39-стойка, Толмачев аэропорту.